Ошо баардыгыңарга ыраазычылык билдиребиз. Биздин ой тилегибиз, максатыбыз ушу аман эсен тирүү табылсын деген эле. Чоң рахмат ушинтип келип, убактыңарды бөлүп, семьяңардан мындай айрылып, бизге ушинтип күнү түнү издеп бергендериңерге. Үмүтүбүздү үзө элекпиз биз дагы деле. Тирүү, мындай табылбай калганына деле шүгүр кылтабыз. Может, тирүү бир шаар парда жүрөбү деген надежда кылтабыз да биз азырчы. Чын жүрөктөн рахмат баардыгыңар. Көрдүк ишиңерди, аябай прям азамат экенсиңер. Кыргызстандын МЧСи баягы Турцияга барып аябай мактагандай эле иштейт экенсиңер. Баардыгыңарга чоң, байке, сизге да чоң рахмат, ушунун баардыгын бизге түшүндүрүп, шашпай айтып берип, ар кайсы суроолорубузга жооп берип бизге. Рахмат чоң баардыгыңарга, ыраазычыбыз, ыраазыбыз. Ошол бүгүн Денистин жоголгон күнүнө 10 күн болуп калды. Ошол 10 күндөн бери эле усиленно иштеп келди баардык жалпы жамаат. МЧСтерге, мынакей УВД, МВД, бүт баарына терең ыраазычылыгыбыз. Аябай усиленно иштедиңер, чоң рахмат. Эжем айткандай, биз дагы эле үмүтүбүздү үзбөйбүз. Азыр, может быть, шаарда жүрөт деп ойлоп атабыз. Баарыңыздарга терең ыраазычылык.